Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор! Ростовдон мына ушул ургачы дончак кулундар келиптир. Мына ургач сурагандар да көп болду эле, достор. Мына ушул азыр ургачыларын көрсөтүп берели. Ургач сурагандар өтө көп, достор. Мына ургачысы көптөн бери келбей аткан кашкалары, жаныбар. Могу кашка чоң кашка, мощный кулун экен, достор. Мына ушунусу, бир айлантып көрсөтүп берейин, достор. 11 баш ургач экен, 12-си, достор, эркек экен. Жаныбарлар, азыр эркегин байлап коет, достор. Эркегин дагы өзүнчө тартып көрсөтүп беребиз. Кулундарды жакшылап бир көрсөтөлү. 2024 туулган эсенки булар, э? 2024. Баары дончакпы? Баардыгы дончак. Бияка айдап койгулачы. Тайлар канча күн болду келгенине? Арык экен азыр, э, кыйналып. 4 күн, 5 күн болду. Жол жүрүп кыйналып калды да, 5 сутка жол жүрүп келди. Могу эки аркан кутак зор экен, э. Могу кашкасы бар, жаныбарлар. Баардыгы тандалып келген тайлар. Азыр бул жерде 11 баш экен. Кандай, бөлүп да сата бересиңерби же баарын дүңүнө сатылабы, кандай? Келип тандаганга да сата беребиз. Бирден дагы бөлүп, э? Дагы бөлүп сата беребиз. Баш кулундар, достор, аябай арыктаптыр кыйналып. Сонун кулундары бар экен. Ургачы, достор, мына бир үй кылган өтө сонун мүмкүнчүлүгү экен. Золотой түстөгүлөрү да бар экен. Оозу дагы четкий кулун экен, красавица экен. Азыр бааларына сурап берем, достор. Бишкекте Степнойдо турат кулундары. Эсенке, бул кулундардын баасы кандай болот эми? Дүңүнө айтың, анан жалгыз да тандап алабыз дегендерге да айтың. Жалгыз тандап алгандарга 120дан, оптом алам дегендерге 110дон. Мынча мынча жолуна түшүп беребиз эки жака доставка кылгандар. Бирден тандап алабыз дегендерге 120дан. 120дан. Дүңүн алам дегендерге 110дон, э? Мына, достор, баасын уктуңар. Тандап алмайга 120дан экен, дүңүнө баарын алабыз дегендер, достор, 110 миңден экен. Адрестерге келип көрөсүңөр, достор. Кааласа, арасынан тандап кетесиңер, кааласа дүңүн аласыңар. Ургачы дончак издегендер болсо, номерлерин астына жазып калтырып коебуз, байланышка чыга бересиңер, достор. Жакшы мүмкүнчүлүк болуптур, достор. Көптөн бери ургачтай келбечи эле, азыр ургачтайлар келиптир, достор.